ولهما عن ابن مسعود رضي الله عنه مرفوعا: ليس منا من ضرب الخدود وشق الجيوب ودعا بدعوى الجاهلية. Бухари, Муслимде Абдулла ибн Масуд радиаллаху анху риваят кылат, пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам айтты: кимдеки бизден эмес дейт, кимдер ошол денелерин ургулап жана ошондой эле могу жакаларыны жырткылап жана жахилияттын сөздөрү менен чакырып, караңгылык доордун сөздөрү менен айтып, ошо менен чакырык кылган болсо, алар бизден эмес деди. Бул жерде эмне? Дарабал худуд ва шаккал жуюб. Ошо өлгөн учурларда кээ бирлер бар да, мусыйбат келсе, кырсык келсе, кийимдерин, жакасын айтат, кийимдерин жыртып салып, жаман иштерди кылып, ушундай кылат го. Бар го баягы жиндилик кылышып, кийимин жыртып, ар жерге кылып отуруп, жерге жатып алып, ошол сыяктуу нерселерди айтып атат. Ушуга окшогондорду кылгандар, алар бизден эмес дейт. Бизден эмес дегенде, бул капыр деген маани эмес, пайгамбарыбыздын жолун жолдогондор эмес деп атат да, пайгамбарыбыздын сүннөтүн жолдогондор эмес деп атат. Демек, бул дагы шариятта кайтарылган күнөөлөрдөн.